Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, кыргыз жигиттери, сиздерге Москва Казакстан каттамында арзан баадагы, салону жумшак, телевизор, вайфайы бар автоунааларды сунуштайт. Тажрыйбалуу айдоочулар сиздерге жакшы шарт түзүүгө, ар кандай кырдаалда жардам берүүгө даяр. Эскертүү: унаанын салонун толтурсаңыз, сиз акысыз барып келесиз. Байланыш телефондору: 8 926 383 97 97. Жолуңуз чыдыр болсун! Бишкекте көчөдө уктаган милиция кызматкерлери интернетте талкууланууда. Чыңгыз Ысманов аттуу интернет колдонуучу милиция кызматкерлери күндүзү жол жээгинде жатып эс алып жаткан сүрөттү жарыялаган. Анда кызматтык унаанын ичинде жана ага жакын жерде жол четинде уктап жаткан милиция кызматкерлерин көрүүгө болот. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, кыргыз жигиттери, сиздерге Москва Казакстан каттамында арзан баадагы, салону жумшак, телевизор, вайфайы бар автоунааларды сунуштайт. Тажрыйбалуу айдоочулар сиздерге жакшы шарт түзүүгө, ар кандай кырдаалда жардам берүүгө даяр. Эскертүү: унаанын салонун толтурсаңыз, сиз акысыз барып келесиз. Байланыш телефондору: 8 926 383 97 97. Жолуңуз чыдыр болсун!